Каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулаллах. Урматтуу кыргызстандык бир туугандар, жума маарек болсун! 20-январь 2023-жыл, Мекке шаары. Мен ушул жерде, ыйык Каабанын алдынан жума күнү биздин лидерибиз болгон Мадумаров Адахан Кимсанбаевичка дуба кылууну чечтим. О Аллахым, өзүнүн кызыкчылыгынан мамлекеттин кызыкчылыгын жогору койгондугу үчүн, өзүнүн кызыкчылыгынан кыргыз элинин кызыкчылыгын жогору койгондугу үчүн, мамлекеттин тынчтыгы, бейпилдиги жана бүтүндүгү үчүн күрөшкөн үчүн Мадумаров Адахан Кимсанбаевичтин ыймандарын бекем кылгының, Аллахым, ден соолуктарын чың кылгының, жаман көздөн, жаман сөздөн өзүң сактагын, о Аллахым. Адахан Кимсанбаевичтин өткөн жана келерки, ачык жана жашыруун, билип жана билбей кылган күнөөлөрүн өзүң кечиргин, о Аллахым. Өзүңдөн башка эч кимге муктаж кылбагының. Өзүнүн ден соолугунан дагы, өзүнүн камынан дагы эл үчүн, жер үчүн, мамлекеттин бүтүндүгү үчүн күрөшкөнү үчүн, Аллахым, Адахан Кимсанбаевичка күч кубат бергениң, илимине, билимине береке бергин, Аллахым. Ар дайым биздин пешенебизге, мамлекеттин пешенесине ушул адамдын өмүрүн узун кылгын, эки дүйнө бактылуу кылгын. Ар дайым ушул чындыктан, адилеттүүлүктөн кайтпаган инсандардын катарына кошкулуң, о Аллахым. Роббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан қина азабан бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар.